Муфтияттагы молдолордун ар дайым шариятты бузуп, орозолорду бузуп, бир күн кеч карматтырып, айды карайбыз деп, ай көрүнбөгөн күнү айга, немеге, тоого чыгып алып, чалабыла өздөрүнүн акылы менен числону таап алып, ушул күнү орозо баштайбыз деп башташып, анан айылдын жарымы бир күн мурун айт кылып, бир күн кийин айт кылып, ушундай тополоң болгондо, мен анан буларга Кыргызстанды маскара кылгандыгы үчүн дүйнө жүзүнө, мен анан булардын арасына бир барып, бир өз көзүм менен көрүп, буларды бир акылга салып көрөйүнчү, кандай адамдар булар деп, анан ушуларга аралашканмын. Ошондо Кимсанбай ажыны кетирип аткан командага кошулуп калганмын. Ошондон бери бул муфтияттардын кылган иштерин, бул жерде аалыммын дегендердин кылган иштерин баардыгын эң жакшы билем. Булар аалым эмес. Кыргыз мында бир дагы аалым жок булардын ичинде. Бир гана Абсатар аксакал аалым болчу. Ал кеткенден кийин эч бир аалым калган эмес дагы. Жалаң 200дүү аалымдар. Булар Продажный, коррупционер аалымдар алар. Ошодо аалымбы? Процентке акчаны тыгып коюп, тияка банкка акчаны тыгып коюп, ошондой. Булар деп коет. Булар өздөрүн бирин бири аалым дешет булар. Башка эч ким буларды аалым дешпейт. Бирин сен канча сүрө жаттадың, сен канча сүрө жаттадың деп бири бирине сурашат. Анан кимиси көбүрөөк сүрө жаттадым десе, а сен да аалым турбайсыңбы дейт. А булар Амал кылган менен иши жок анын. Ал жаттаган менен аны амал кылбайт. Ар бир аяттын, Курандын ар бир сөзүнүн түпкүрдө жаткан маанилерине акылдары жетпейт. Памяттары, булардын эске сактоосу аябай күчтүү экен. Ошо хадистерди, Куран сүрөлөрүн жаттап алып эле, анан кийин мен көптү билем, мен аалыммын деп эле, анан муфтиятты ээлеп, масжидтарды ээлеп алып эле, анан тиричилик кылып атат булар. Ал Кудайдан коркпойт булар. Ажилик убактарда канча тополоңдорду кылышты. Мынабу ошо Кимсанбайдан баштап азыркы убакка чейинки муфтийлердин бардыгын ушулар шайлашкан. Ушулардын колунан чыккан, ушулардын коюнунан чыккан муфтийлердин бардыгы бузуктук кылып, акырында маскара болуп атат. Муфтий маскара болгондон кийин Кыргызстан мусулмандары маскара болот да. Муну, буга дагы акылы жетпейт булардын. Ушундай тар түшүнүктөгү, келечекти көрө албаган ушундай адамдарды кантип биз аркасынан намаз окуйбуз? Мен, мисалы, мына 13-жылдан бери булардын аркасынан бир дагы намаз окубайм деп өзүмө өзүм ант берип, бир дагы ушулга чейин немеге, ошо центральный мечитке барбайм. Барсам дагы только китепканаларды бир сыйра карап коем. Мечитке кирип дагы намаз окубайм мен. Мына ушундай. Менен башка адамдар дагы бар мындай. Булардан жадап бүткөн. Ушул дагы болобу? А Мураталы болсо Эртеңден баштап чогулат турбайсыңарбы муфтиятка? Мүмкүн болушунча чогулуш керек. Мына барыш керек. Барыш керек. Баарыбыз тең барабызбы? Барабыз. Барабыз. Эртең Барабыз боз үйдү муфтиятка тигебиз, барабыз. болду, бүттү. Булар ээн баштанып көрүнгөн да баары. Чиновниги дагы, прокурору дагы, муфтийи дагы жалаң ээн баштар, ээн баштанып атып, мына мамлекетти туңгуюкка тыккансыңар. Мындан ары дагы улантабыз деп атасыңарбы? Ооба, силерге жол беребиз. Жаш балдардын баарын бузуп бүткөн. Жаш балдардын баарын фанат кылып бүткөн. Каякта даават, даават дейт, даават толук болгон жок, бул тескери үгүт болуп атат. Өзүнүн билгенин жасап, азыр өтүп кеткен чубакты көргөзөт же максатты көргөзүп атат. Эй, айланайын, токтотуш керек мындайды. Өнүккөн мамлекетке айланышыбыз керек. Айта бериңиз. Бу молдо деген наамга, молдо деген атка булар татыксыз. Кандай адам молдо болот? Мен түшүндүрүп берейин. Бул жакшы угуп алыңlar. Молдо деген бул дин илимин билген. Куранды так түпкү маанисине чейин чечмелеген, хадистерди чечмелей алган, мына светтик илимдердин бардыгынан кабары болгон, светтик илимдердин кайсы илими болсо, ошого жараша Куранды светтик илимдер менен. Айкалыштырып кеткенге акылы жеткен адамдар болуш керек. Светтик илимдердин баардыгы Куран, Алланын илими. Кандай Алланын илими болсо Куран, светтик илимдер дагы Алланын илими болуп эсептелет. Булар светтик илимде Алланын ошо светтик илимдердин баардыгын буяка сүрүп таштап коюп, только Куран менен жаттоо менен гана кетип аткандар булар. А светтик илимдерди жаман көрөт өздөрү. Жаман көргөнү менен светтик илимдерден жаралган автобустардан пайдаланат, самолетторуна түшүп жүрүшөт. Бүткүл баардык тиричиликтердин баардыгын ошо светтик илимдердин техникасы менен, технологиясы менен мындай неметип туруп жашап атышат булар. Бала чакаларын багып атышат. Анан светтик илимдерди булар жактырышпайт. Ушундай адамдар кантип аалым болсун? Аалым деген бул адам турмуш тиричиликте кандай илим пайдаланылса, элдин муктаждыгы кандай болсо, ошолордун баардыгына жооп берип, баардыгына жол көрсөтө турган адам, ошолор аалым болуп эсептелет. А буларда андай жок. Булар только ошо ажылык башталганда эле ажылыкка жөнөтүү, ушуну жакшы өздөштүргөн ушулар. Акча деген. Анан Банкка акча салышат, анан Банкка акча салып, кредит алышат. Мына ошо Кимсанбайдан баштап бардык муфтийлер ушулардын ичинен чыккан, өздөрүнө ылайыктуу сабатсыз немелерди Дөбөйлөрдү коюп алышкан. Сабатсыздарды муфтий кылып отургузуп алат дагы, ошолордун жардамынан пайдаланып тиричилик кылып аткан адамдар булар.